Салықтарына коррупциялық бөлігендерден ақырында барылып келе жатады. Жалпы елдің фискалдық чекте талап қылысу ішкерлердің шынығы жүзін байлығын ашуда. Кыргызстан боюнча 2000ге жакын шаар кыштактардагы соода түйүндөрүнө чейин жетебиз. Баарына ККМ-дарды орнотобуз. Менин колумда жакшы бир материал бар. Бир эки мисал айтып кетейин. Бакаята районунда Миңбулак айылында 9 соода түйүнү бар экен. Обороту болжол менен өздөрүнүн маалыматы бергенине карасак 16,4 миллион сом экен. Ал эми баардык салынган салыгын, патенттерин кошкондо 33 миң сом эле өкмөткө төлөп берип атышат. Мамлекетке кидеше ушунча эле. А эми мамлекет бул айылга канча сом каражат киргизет деп карап көрсөңүздөр болот. 421 пенсионерге 2021 жылдын жыйынтыгы менен 28,8 миллион сом пенсия төлөдүк. Үй бүлөгө көмөк аркылуу пособиянын 3,6 миллион сом бердик. Айылдагы мектепте иштеген 67 адамга 2021 жылы 16 миллион сом кетти. 11 гос муниципалдык кызматкери бар экен, булардын айлыгы 2,4 миллион сом болуптур. Жалпысынан бул айылга орточо 51,8 миллион сом каражат жумшатабыз. Алганыбыз 33 миң сом патент аркылуу, ал эми бергенибиз мына почти 52 миллион сом берип атабыз. Бул эми 2021 жылдын маалыматы. Быйыл биз зарплаталарды да көбөйтүп, бир топ эки эсеге көбүрөөк акча барат бул айылга. Бир эле чек деген механизм менен бир жагынан эл алган айлыгын кайда жумшап жаткандыгын көрөбүз. Экинчи жагынан ишкердин ак ниет экендиги ачылат. Тартип ушинтип башталат. Чектер менен далай сырлар ачылат. Ишкерлер бир топ салыктардан качып жүргөндүгү ачыкка чыгат. Чек талап кылуу менен ишкерлерди жумшак тартипке чакырабыз. Чек талап кылып жаткан элибизге рахмат айтам. Жана да баарын чакырам. Бул салык инспектор менен ишкердин ортосундагы көз жумдууну жок кылууда.